Бул бүгүнкү тренингде пайдалуу болгон жагы бул биздин ошол Кыргызстаныбызда өзүнчө бул гостиничный дело лор жана отель иштерин өнүктүрүү боюнча болду. Бул бизге аябай пайдалуу деп эсептейм мен, анткени мындан кийин, окууну бүткөндөн кийин да улантып кете турган менин ишим бул ошол гостиница ачуу. Ошондуктан бул мага пайдалуу, көп маалыматтарды алдым. Тренингде ошол Booking.com компаниясын үйрөндүк. Бул биринчи жолу угушум мен Booking.com компаниясынын. Буга чейин эч жерден укпаптырмын же кызыкпаптырмын. Ошол бүгүнкү тренингде өттүм жана ошол кандай болушу керек, кантип бронировать этиш керек жана ошол Booking.comду кантип иштетүү боюнча пайдалуу жана көбүрөөк бизге маалыматтарды, ошол пайдалуу маалыматты алдык. Саламатсыздарбы! Менин атым Мирана. Мен балдарды өнүктүрүү клубунун директору болом, основатель. Бүгүнкү ушундай иш чарага катышкандын себеби мен балдар үчүн туризмди Жалал Абад областы боюнча өнүктүрүүнү максатка койгом. Негизи бүгүнкү тренинг абдан маанилүү болгон мен үчүн и кызыктуу болуп атат. Жаңы маалыматтардан мен ушул Airbnbни үйрөндүм, TripAdvisor и жаңы маалымат боюнча жана PAT деген маалымат тоже мага өтө кызыктуу болду. Андан тышкары социалдык тармактар менен кандай иштөө керек, кандай маалыматты таркатуу керек, муну дагы тереңирээк маалымат алганга жетиштим. Абдан чоң рахмат бүгүнкү иш чаранын уюштуруучуларына, чоң рахмат, ыраазычылык.